Минимум тагай болсун деп атпайбызбы, ошондой болсун, өмүрү узун болсун. Болбой калса, мендей болсун, Өмүр байке. Төрөкул жесте, келиңиз, айланайын. Бул кишилердин баарыңар отуруп, сиздей салмактуу, сиздей кусактуу эч ким жок экен. Бир кол чабууларыңызды сөз берет жесте. Урматтуу коноктор, сиздерге чоң рахмат. Ушу бата менен элге көрөт, жамгыр менен жерге көрөт дегендей, сиздердин айрыкча бул сакалдууларыбыздын айткан батасынын баары кабыл болсун. Жантай өмүрлүү, бактылуу болсун. Сиздерде ага тууганы менен, эл журту менен, жерге жери менен аман эсен болсун. Не деген тилектерин Алла Таалам кабыл кылсын. Биз дагы Азат менен Ританы биз өзүбүз сыйлаган, мындай биз бир үлгү көргөн, жакшы тилектеги, жакшы ойдогу өзүбүздүн туугандарыбыз. И бала ким, Жантай дагы ушундай жакшы жигиттерден болуп, ушул айтылган каалоо тилектердин, ушу баталардын баары кабыл болсо, жакшы жигит болот деген тилектебиз. Сиздердин дагы дайыма үйлөрүңүздөрдө ушундай жакшы тойлор болуп, биз дагы ушул жакшылыктарыңыздарды чогуу бөлүшүп жүрөлү. Эл журтубуз аман эсен болсун, дайыма жалпы той болуп турсун, туугандар. Рахмат, Төрөкул жесте. Нурлан байкем Таарынбаев, Аида жеңе. Аида жеңем барбы? Нурлан байке же таарынасызбы? Иә. Жок, мындай улуулашып баратабыз. Байкем сүйлөсүн, байкем сүйлөсүн. Урматтуу бүгүнкү тойдун катышуучулары, баардыгыңыздарды ушу мына тойго күбө болуп бергениңиздерге рахмат. Мына Азат менен Рита дагы баардыгыбыздан ушул бата алайын деп силерге дасторкон жайып отурат. Жантайдын дагы шоосу мына кесилип, кыргыздын жолу шыдыр болуп, кыргыздын атактуу жигиттеринен болсун. Жана башында, тойдун башында айтты эле биздин чоң тайкелерибиз, жаман болсо мендей, эң эле начар болсо бул ушул жердеги тамададай болсун депчи. Анан келиңиздер, баарыңызга дагы ушундай тойду өткөрүп, күбөлөр болуп жүрө бериңиздер. Рахмат. Жолдош полковник болду. Анда эми баарыбыз жакшы көргөн, баарыбыз сыйлаган, баарыңар сыйлаган Азат экөөбүз, Азат аябай бир тууган катары сыйласа, биз жөн гана эже катары сыйлаган Нуржан эже. Келиңиз, сиз сүйлөбөсөңүз болбойт, кол чабуулар менен. Кыргызстандагы номер один көйнөк кийип чыккан бир тууган эжеге сүйлөмөйүнчө келиңиз. Англисче көйнөк чыгыптыр. Англисче көйнөк да, бир кол чабып уксаң. Азат, Рита, тоюңар кут болсун. Жантайдын тышоо тою кут болсун. Эми ошол бул жерден баягы орусча айтканда, пользуясь случаем дегендей да, ушу силерди тапкан ата менен апама, бизди ушу чоңойтуп, багып, бизге билим берип, тарбия берген атам менен апама, бизди ушундай деңгээлге жеткизген атам менен апама рахмат айтып кетким келип атат. Ден соолуктары чың болуп, ушу биздин балдарыбыздын, биздин дагы неберелерибиздин ушундай жакшылыктарында жүрө беришсин. Ошондой эле ушу бүгүнкү тойго келген конокторго жакшылык каалайм, ден соолукта болуңуздар. Ушундай эле Азат менен Ританын мындан аркы дагы тойлоруна келип туруңуздар. Жантайдын келечеги кең болсун, ден соолугу чың болсун. Сиздерге чоң рахмат. Рахмат, Нуржан. Анда азыр сиздин жакшы каалоо тилекти Акыл байке алдырат, белек тапшырабыз. Кыргыз Республикасынын болбой калган эл Токтогул мамлекеттик сыйлыкты албай калган, Ялтага, Читага, Монголияга барбай калган Айбек ырдайт. Ага чейин Акыл байке бир элди алдырып койбойлубу? Акыл байке алдырсын, анан Замир байке, белекти сиз бересиз. Ата, апа, куда, кудагый, урматтуу бүгүнкү ушу кеченин коноктору, Азат, Рита, мына ушул жердин күнөөкөрү болуп аткан Жантай. Жантайдын өмүрү узун болсун, бешик болсун, бекем той, кушоо тою, баягы алдындагы жолу ачык болсун, жолу кең болсун. Ушул жерге келип берген мына биздин туугандар, куда сөөк, Азаттын коллегалары, чогуу иштешкендери, достору, мына классташтары, баардыгыңыздар отурасыздар. Сиздерге рахмат. Келип жакшы оюндарды ойноп, катышып берип атасыздар, батаңыздарды берип атасыздар. Ушу Жантайдын өмүрү узун болсун. Ден соолугу чың болсун, келечекте Манас эл аралык аэропортунун президенти болсун. Айтканың келсин, Абдул байке, айтканыңыз келсин. Залил байкени айтып коюңуз. Анан ушу эже жестелердин атынан, ата апаларынын атынан бир жорго кимге? Жантайга. Аталарынын атынан, Касымалиевтердин атынан бир жорго болду. Кубан жесте, Төрөкул жесте баштаган Забир байке, тоюңар той улансын. Кара кужурдун жоргосу барбы? Бир угузуп койчу, Эржан. Ал эми бар болуңуздар, жезделер, эжелер. Зарлыбек ата, Зарлы апа, балдарыңар бар, бактыңар бар. Бүт баары тамыр бутак жайды. Биз билгенден күйөө балдар, кыздар дагы, келиндер дагы, уулдар дагы оорутуп тапкан. Силер бактылуу ата энесиңер. Катыша алышыңар, жерге жейиңер оорутуп бийик. Биз дайыма суктанабыз, силердей болгон ата эне бололу деп. Ошон үчүн силерге көз тийбесин, жоргонун камчысын берип койсоңор, азыр мен мактаган Айбек Касымалиев, народный артист деп койсоң, кол чабууларын колдоп коелу. Алып олтурады. Жантай кыргызымдын мыкты жигити болсун деп, кыргызымдын жигиттери дегендерди ырдап берип коем. Бүгүн Касымалиевтердин тою, бийлейбиз баарыбыз. Кубан жесте, Төрөкул жесте, бийлегиле. Хоп, Нуржан эже. Забир байке, бийлегиле. Той силердики. Хоп. Алағачы, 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 арғымақтар арыш керек. Азаматы, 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 азаматтар намыстабек. Шақтай жанып алышып, шамал менен жарышып, жүзүн сүртүп булутка, жүрөгү отка кырсын. Абам келет жумуктой, калпагын жоготпой. Акылестин камчыга, акылан аял айдын талкынат, кыргызымдын жигиттери. Күңүрөтүп, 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 жердин үстүн кумар келет. Күңүрөтүп, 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 үйдө жүзү шуңкар келет. Абам кетет жоголбой, калпагын жоготпой, акыл эсин камчылап, акыладай алкынат. Абам кетет жомоктой, калпагын жоготпой. Акыл эсин камчылап, акыладай алкынат, ай жылдызга талпынат, кыргызымдын жигиттери. Ушту мына, ушту мына, ушту мына, жердин үстүн кумар келет. Шокшорулуп, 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 күбөңдү ташыякты бул. Жакындады бозулар, жакындады кызулар, ана жетти, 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 жактап кетти, кетти, кетти. Алам кетет жомоктой, калпагын жоготпой. Акыл эсин камчылап, акыладай алкынат, ай жылдызга талпынат, кыргызымдын жигиттери. Акыл эсин камчылап, акыладай алкынат, ай жылдызга талпынат, кыргызымдын жигиттери. Кыргызымдын жигиттери. Кол чабуулар менен колдойлу. Азаттын иниси, Ританын кайниси, Жантайдын агасы, кол чабуулары менен Айбек дагы бир ырдайт, дагы бир ырдайт, кол чабуулар менен. Колдоп туралы, алып туралы. Ага туугандар, Нуржан эже, карачы, кандай кубаныч. Биз 99 жылы кабарга жумушка кирген маалда жакшы эле кылдык элек. Мына баарыбыз агатын көрдүк. Аруу затын, бир гана жылга. Элбербек Иманалиевдин арыз аты дегендер ырдап берип коеюн. Айбек Касмалиев Киркоровду басат. Бир кол чабуулар колдоп коелу. Азыр эми Жантайдын туулган күнүндө, Жантайдын тушоо тоюнда тойдун башын чоң атасы менен чоң апасы ак тилек менен ачып берди эле. Ардактуу Кулан жесте, Төрөкул жесте, Турдубек байке, чоң ата менен чоң эне той ачып бергенден кийин ар бир нерсенин башталышы болот. Аадан башталганга чейин яга чейинки көп учуру бар, бирок ирети менен өткөн тоюбуз кут болсун деп, уруксаат берсеңер, жакшы көрсөңөр, Зарылбек атам менен Зарыл апам келип койсо, мына ушу жаркыраган залда алыс жакындын башын бириктирип, элге той берип аткан, жаш болсо дагы жакшынакай уулуна бата алып аткан Азат менен Ританы кызы Айгерим Каныкей жана жаман уулу көз тийбесин Жантайды кол чабуулар менен чакырып коелу. Той ээлери, келип коюңуз. Ардактуу ага туугандар, эми тойго келген кишилер бар, шашканы бар, кээде качканы бар. Зарылбек атам кичине бир эки кишини узатайын деп эшикке чыгыптыр, бирок тойду сыйлап отурган, ушул жерде отурган ага туугандар, баарыңарга чоң рахмат. Аяндан келген чоң аталар, алтындай болгон кудагыйлар, мына ушул жерде Кулбул эже отурасыз, Айтылуу генералдын байбичеси, силердей болгон адамдар бар болсун. Ардактуу чоң тайэнелер, алтындай болгон Кубан байке, Заур эже, таята, тайэне, тоюңар тойго улансын. Таята деген неберенин таятасы, бирок өзүнүн небересин тиги чоң атасы жакшы көрөт. Дайыма тай болуп, бай болуп, Казакстан, Кыргызстандан биригип келген маалда бай болуп жүргүлө. Куда сөөкө Ританын төркүндөрүнө бир кол чаап коелу. Бар болгула, бала, силер бар үчүн той бар. Мына ушул жерде отурган ага туугандар, бир туугандар, мына ушул жерде отурган эл аралык Манас аэропорту, дайыма силердин той болсун, дайыма жакшылыкта бололу. Ушул жерде отурган классташтар, достор, ушул жерде отурган классташтар, баарыңарга рахмат, баардыгыңардын эмгегиңер чоң. Могул жерде отурган Аян деген айыл бар, Аянга барсам аянбай, Күмүш Суранова чыккан жер, Бейшенбай Усубалиев чыккан жер, Бейше Молдогазиев чыккан жер, мына кереметтүү элге бир таазим, бир кол чаап коелу. Силердин тойлар күнү дайыма тойдо болгула. Карабалтадан келген чоң таекелер, Сокен таеке баштаган жалпы тайлар, Мисир Ашыркулович силер жумуштары менен эшикте сүйлөшүп атат, кете элек. Мына могул жерде отурган кабар маалымат агенттиги, Турдубек Сулайманович, силер үчүн бир кол чабуулар бар болгула. Улан отурат, баарыңарга ийгилик. Эми лицейде окуган Талгат иним баштаган досторго, классташтарга, Ританын классташтарына чоң рахмат. Сакал койгону бар, сакал койгону бар, баарыңарга бир душ шапалак. Дайыма тойдо болуңар. Акыл байке. Болдубу? Аида жеңем айтып атпайбы, Акыл байкең башка кыздарды аябай сыйлайт. Кайнатам мага бир путевка берген, ошону айтып койчу деген, бир Аида жеңеме кол чаап коелучу. Бул эми тамаша, чындыкка жараша кеп айтып койдум. Туура түшүнгүлө. Зарылбек ата, Зарыл апа, азыр бир жакшы каалоо тилек кеп болсун. Бирок кан жүгүрткөн энеге кандай сонун эң эле, моореки Айгерим менен Каныкей куттуктап койсун, бир тууган чоң ата, чоң апасын. Каныкей. Орусча, кыргызча или казакча куттукта. С днем рождения, Джантуська. Жантуська. Каныкей куттуктады. Айгерим. Туган күнүң. Туулган күнүң менен, Жантай деди го. Деди го. Анда эми Зарылбек ата, Зарыл апа. Небере көп. Мына могу Кубан жестенин балдарын алалы, Төрөкул жестенин балдарын алалы. 10 баладан 10 бала болсо дагы 30дан ашык небереңер, чөбөрөңөр бар, көз тийбесин. Бирок тойдун ээси силерсиңер. Азат менен Рита, миң кыйын болгон күндө дагы силердин тоюңар. Азыр уруксаат берсеңер, мына ушул кубанычты көтөрүп, Касмалиевтердин тукумун өстүрүп аткан Азаттан биринчи Ританын бир орусча, казакча, кыргызча бир сөз угуп коелу да, анан Азатка сөз берип, анан чоң ата, чоң эне өзүңөр жыйынтык кылсаңар туурабы? Уруксаат бересизби? Келе кой. Негизи Рита аба кабарда иштеп жүргөн маалда орусча, англисче, кыргызча, Нуржан эже, туурабы? Бүт баарына жооп берчи. Анан бул кайнатасы менен кайненесинин алдында уялып калышы мүмкүн. Бир кол чаап койсоңор, бир үч тилде сүйлөп берсинчи. Баарыңарга чоң рахмат келгениңерге, биздин кубанычыбызды бөлүп кеткениңерге. Баарыңарга ден соолук, ийгилик, каалоо тилегиңер кабыл болсун. Чоң рахмат келгениңерге. Азат Зарылбекович, сөз сизде. Урматтуу туугандар, бүгүнкү кечеге келип, ортоктош болуп, биздин кубанычыбызды тең бөлүшүп отурганыңыздарга абдан кубанычтамын. Сиздерге дагы ушунча убакыт бөлүп, ар кимдин ушундай 1 май күнү, эл аралык жаз жана эмгек күнү дегендей, баарыңар ушул жерге келип, кичине майрамда болсо ушул жерге келип бергениңиздерге үчүн чоң рахмат. Жана айтып кетет эмеспи, бата менен эл көгөрөт, жамгыр менен жер көгөрөт дегендей. Мен да ушул силердин элди чогултуп, биякта туугандарым бар, аяш аталарым бар, бир туугандарым бар, досторум бар, тек куштарым бар, коллективим бар, мурдап иштеп жүргөн коллективим бар, куда сөөгүм бар дегендей, тайкелерим бар, жээндерим бар, баардык ушул мен тааныган кыргыз элинин ушул кичине да болсо бурчундай болгон эл журт ушул жерге жыйнап, жанагындай айтып кеткендей, Тагай бий деп, Жантайдын тоюн ушу Тагай бийде өткөрөлү деп ушундай чечим алып, силерди ушул жерге чакырганмын. Келип, биринчиден келгениңиздер үчүн чоң рахмат. Даамтатып, чогуу биз менен ушул кубанычыбызды тең бөлүшүп атасыздар. Агыңыздарга да рахмат. Мындан ары ушундай тойлор көп боло берсин, жакшылыктар көп болсун. Мына ата энем турат. Ата энемдин ушул менден кичине жакшылыгын көрсүн, ушу баласынын, ошо небересинин тоюнда ушу мындан ары да батасын берип, силердей болгон чоң чоң тойлорду өткөрө берели деп, ушул жерде ата энем үчүн батабызды берип турсун деп чакырып атам. Аңыздарга рахмат, келип бергениңиздер үчүн чоң рахмат. Мындан ары жакшылыкта тойдо көрүшүп туралы. Баракелде. Агайын туугандар, эми Нурлан байке, отуралы, көңүл буралы. Рита жакшы сүйлөдү, Азат кичине толкунданып сүрдөп кетти. Себеби ата менен эненин алдында той бериш дагы чоң милдет. Себеби Азат менен Рита той берген жок. Зарлыбек ата менен Зарлы апа менен тойду өткөрдү. Аты эле Азат менен Ританыкы, туурабы? Анан Азат, сен ушу ата эне алдында ыйбай калганыңа бир кол чаап койсоң коелу. Өмүрлүү бол. Силер балдарды, неберелерди көбөйткөнгө, неберелерди дайыма чоң атанын алдынан бата алганга аракет кылган үй бүлө болгула. Үйдүн куту эне, барып калсаң дасторкону белен, 9 ай көтөрүп баккан, толготуп төрөгөн, 10 баласы 10 жакта болсо, онуна 10 башка сарсанаа менен караган, балдары мыкты болсо, күндөн күнгө жашарган бул эне болот. Ушул жердеги жалпы эркектер кол чаап коелу, энелер үчүн бир кол чаап коелу, эненин эмгеги бийик. Анда сөз, Зарыл апа, сиздики. 30 уулум болгончо оосураак жалын болсо экен деген кеп бар. Ушу бир жакшынакай неберенин тоюнда абышканыңызды элибизди мактап коебуз. Бул жерде бүгүн Жантайдын тоюна барып чогулуп атабыз. Баягы кыргыз элинин пейилине рахмат дегенде, баягы үйдө конок болбой калса, көңүл тынчып жатпаган, үстү үстүнө конок келсе, жүдөбүздөн шаттанган, алып келип дасторконго бар тапканын таштаган, меймандостук кыргыз болуп төрөлгөн, мактанган дегенде, кыргыз элинин ушундай меймандостугу, ушундай кыргыз элинин ага тубан чыгып, ушинтип той берип, эл журтту сыйлаганда, ошо кыргыз эли үчүн биздин балдарыбыз ошондон жолун жолдук. Мынакей, кыргыз тукумун улап дегендей, Жантайыбыз өмүрлүү болсун, бактылуу болсун, келечеги кең болсун. Ата энеси менен, Азат менен Ирида ушул жерде чектелип калбай, аркасынан дагы бөбөктөрү келе берсин. Мени илгери тиги жеңем менден тартып, баатыр эле болуп, анда 10 бала менен болчу да десе, ой, койчу, 10ду кантип төрөйт элек деген берсин. Мынакей, Кудай берип койсо, төрөйт экенсиң, балдар боло берет экен. Азыркы заманда оңой эле жети баладан эле баатыр эне болуп калат. Баатыр эне болуп, мынакей, алтын эне болдум мен деген. Буюрса, азыр кыргыздын эмеси эмес, баарыңар ушундай балалуу болгула. Бала деген баарына ыйман берсин, балдар деген жакшы болот экен. Ой, эми аман эсен болуп, баарыңар ушу тойго келгениңерге чоң рахмат, рахмат, ушул убактыңарды берип келип кеткен. Рахмат, Зарыл апа, жакшы тилегиңиз кабыл болсун. Бирөө айткандай дебеңиз, Нарынга барган кишилер сөзсүз түрдө 10ду төрөш керек. Ошон үчүн Ритага да айтып коюңузчу. Анда эми тойдун ээси, тойдун, кубанычтын ээси, балдардын ата энеси, Кудай кошкон куда сөөктүн, калдайган калың журттун күйөө баласы эмес, Зарылбек атам азыр жээн болуп калды. Мына ушул жерде атын атаса куту сүйүнөт, кубан куда баштаган куда сөөк, чоң куда, кудагыйлар, куда кудагыйлар алдыңарда ат чөп берет. Ушул жерде отурган тери тең туштарыбыз отурат. Ушул жерде отурган ага тууган ини, аяндыктар, аяндык эместер, жети дубан эл отурган жерде чыныгы тойдун ээси кол чабуулар менен Кыргызстандагы эң чоң, мыкты бай, 10 баласына таалим тарбия берген, кадыр даражасы көтөрүлгөн Азаттын эмес, Ала Тоонун атасы Зарылбек атанын сөзүн угалы кол чабуулар менен. 10 куда жебир болду го. Кетип койгула эми бияка. Эми агайын тууган. Мындай. Кубан куда, Забыра кудагый, кол чабуулар менен келип койгула. Буларды чакырбаганда кимди чакырам? Тиги жаман да болсо, жакшы да болсо, мыкты да болсо, тиги кудаң менен сыйлаш деген макал болгон экен. Ошондой макалдын бири ушул. Бул андай жок, мындай жок. Ошон үчүн тиги куда сөөк деп эсептеп келет экен. Мен да бирөөгө жакшы кудамын, жаман кудамын. Булар да жакшы бирөөнү, мага да жаман дегендей, ушундай. Ар дайым жакшылыкта чогулуп жүргөнүбүзгө ушунчалык сыймыктанам. Мына жакшы да кудам, жаман да кудам ушул. Мындай айтайынчы мен. Эми бул агайын тууган жалпы туура кабыл алгыла. Бул жердин өзүндө чоң ой бар, чоң тема бар дегендей, биягына кетип, биягына кетип кошулмагыла. Мен айтайын дегеним ушул. Мына кудам экөөбүз жакшыбы, жаманбы, ар дайым жолукканда ушул бала бакыра сурашып, ушул бала чаканын жөнүндө гана сүйлөшөбүз. Башка эч бир темабыз жок. Кудайдын кулагы сүйүнсүн, ар дайым жакшылыкты канакей тилейм. Ушундай канакей сый урмат менен жүргүм келет, ошон үчүн айтам да. Бул биринчи. Экинчи, эми мынакей тиги биздин жаманыбыз, Жантайыбыз кыргыздын атактуу бир шерибиздин, баатырыбыздын, атабыздын атын коюлуп калыптыр. Эми аны Кудайым өзүңөрдү сактап, өзүңөрдү жактап дегендей, ушундай жакшылык менен бир өскөн. Жантайыбыздай болгон, элди сыйлаган, ошону урматтаган адам болуп өссүн деген тилегибиз бар. Мынакей, алдыбыздагы баарыңар тилегиңерди айтып кеттиңер. Ошонун бир бучкага эле тийип калса, Кудайым, ошого мен сыймыктанам. Эми негизгисинен ушул жерге келип кеткен айланайындар, жалпы агайын туугандар, ушул жакшылыкка келип батаңарды бергениңе миң мертебе ыраазымын. Мынакей, жаман иниңерби, келиниңерби, балаңарбы дегендей, Азат менен Ританын ушул болгон аракетинин баары ушунун нерсесинде болду. Аны тиги сиздер туура деле түшүнүңүздөр, бул атайын эле бул тагай бизди тандаган жокпуз. Эми тандап кантип эле ушинтип, тигинтип бүтелдик. Ушунун ичинде бир жакшылык да болсун, кай жерде болсо ошонун ичинде бир неме болсун деген эле ниет менен ушул жерге чакырылып калдыңыздар. Ар дайым сиздерде да ушундай Тагайбий атабыздын, мына тиги менин бакайым айтты го, ушул бакайыбыз ушул тагайыбызды айтты, тагайыбызды айтты. Ушул тагайыбыздей урмат сый менен жүргөн адамдар болгула. Ар дайым колубуздан келсе, ушул ишке ниетибизди буруп, жакшынакай тилегибизди айтып жүрөлү. Ар дайым Тагайбийдин арбагы колдосун. Кечирип коюңуздар эми, ашык сүйлөсөм. Рахмат. Зарылбек ата жакшы каалоо тилек айтты. Мына, келиниңиз Рита, уулуңуз Азат, байбичеңиз Бакыйган, Кара Балтанын кызы Зарыл апам айтты. Анан микрофонду ары сунбай, бери сунуңуз, себеби биякта мына ушу Жантайдын тайлары, чөнтөй калың байлары, казак кыргыздын башы бириккен жерде улуу журт, тай ата деген тай ата, казанга этин кайната, тасмалын койгон жайната. Эгер чоң атасы сөз сүйлөгөндөн кийин каяка барат тай ата дейт. Анда кол чабуулар менен Кубан тай атанын сөзүн угарат. Чоң атанын мурутуна караганда тай атанын муруту узунураак болсо дагы, бирок сөзү кыска болот. Кол чабуулар менен колдоп сөз угарат. Агайын туугандар, мынакей, бүгүн сиздерге ушинтип биздин куда кудагыйдын, биздин мынакей кубанычты бөлүп, кубанычты бөлүшүп атканыңызга рахмат. Силерге дагы ушундай ден соолук болсун, узун өмүр болсун, ар бир үйдө ушундай жакшылыктар боло берсин. Биздин мынакей кичинекей Жантайыбыз мүдүрүлбөсүн, жыгылбасын эч качан, өсө берсин, өнө берсин. Куда кудагыйларга да ден соолук болсун. Буларга да рахмат. Ушинтип мынакей агайын тууган, ини карындаштардын баарын, куда кудалардын баарын чакырып, ушинтип мынакей тойго чакырып аткандар, чоң рахмат силерге. Ойбай, ду шапалак, ду шапалак! Енді, ағайын туғандар, ду шапалак кылсаңыздар, биз бүгүн кичкентай неберенин тоюна бир жакшылыкка жолуктук элек. Зауре кудагыйдын, тайэненин жакшынакай тилеги менен батага барабыз. Анда бир жакшынакай кол чабалы. Кызды төрөгөн, баланы төрөгөн Зауре кудагыйдын тилегин угалы. Құрметті қауым, ағайын туғандар, құдалар, осындай тойға куә болып отырғандарыңыз, өте разымыз, ризашылығымызды білдіреміз. Өстіп үлкен той қылып, баламыздың тұсауын кесіп, қадамы құтты болсын, асулардан аса берсін, бәйгелерге жете берсін. Өстіп аспан ашық болсын, береке толсын үйіңізге. Өстіп бәрімізге осындай да жақсылықтар бола берсін. Құда құдағи, тойларыңыз құтты болсын, өстіп жалғаса берсін. Рахмет бәріңізге. Рахмат, бир кол чаап колдоп коелу. Зарылбек ата, Зарыл апа, Кубан тай ата, Зауре тайэне, тоюңар той кылансын, элге жугуштуу болсун. Азат, Рита, Айгерим, Каныкей, бар болгула, бактылуу болгула. Жаман уулубуз Жантай хан болобу, бек болобу, бий болобу.